алейкум. Алейкум ассалам. Хватка кандай? Акула кандай? 2014-жылы Кыргызстан. Ошондон кийин жашоом өзгөрүп кетти да абсолютно. 3 айдан кийин өзүмдү, атымды билдим. 7-8 айдан кийин араң басып, өзүм атымды таанып, мен азыр гана сүйлөшүп атам, мен азыр гана окуп жатам, азыр гана билип жатам, азыр гана санап жатам дегендей. Кайра жаңы төрөлдүм да, жаңы астага кадам таштадым и до конца ушул кадамдан артка кайтпайм. Колуңду монт, колуңду монт, мынт, колуңду мынт, молодец. Мен больницада жатып, комада жатканда экинчи балам төрөлгөн. Ошону мен абдан мындай өзүм ичимен абдан сыздым. Балдарыма жолукпай, көргүм келип, ушундай бир ысык болуп эле жүргөм да. Кыйынчылык болду. Менин башым травма очень тяжелый да. Баса албайм жакшы. Мен өзүмө мындай, кандайча айтсам, өзүмө күч алгым келди. Күч алып, мындай мурдакы жашоомо келгим келди да, өзүм өзгөрткүм келди жашоомду. Ошондон кийин мен тренажерныйга бардым. Баары эле сурай берет да: эмне кылдыңыз, ошону аксап жүрөсүз, бутуңуз ооруйбу же бутуңуз сындыбы? Убакыт 6 ай өтүп кетти, анан кийин карасам, уже кичине анча мынча күчкө келатам. Кичинекей вес алып туруп эле кыла бер, кыла бер деп, ошентип эле вес алып эле жүрө бердим. Күнүгө залдан мен күнүгө барчумун. 2017 январдын 12сине, я это даже число помню, когда я пошел. Самый такой огромный мотивация балдарым болду. Мен балдарымды атасы билип, атасы менен чоңойгон абдан жакшы да, тарбиялуу болот, билими кичине атам бар экен дешет, атам мага мынтип койсо экен, атам мага мынтип койду. Ошентип мен ошону каалаганым, балдарымды мен көргүм келди. Балдарым мендей чоңойбосун дедим да, мендей оор убакта чоңойбосун, как-то балдарыма да мотивация болсун деген. Бул тема биринчи ушундай болуп баштаган, балдарыма мотивация берейин деп. Биздин Арнольд Шварценеггер атат, наш бодибилдер атат, ошонун сөзү бар да, мындай аябай мотивация болду да. Сила, мындай сөз бар да: сила приходит не от победы, силу порождает борьба. Когда вы проходите через трудности и решаете не сдаваться, это и есть сила, да? Өзүмдү өзүм сүйлөдүм, өзүм. Мен даже мамамдарды урушчумун, мага жардам бербегиле, мен кулап деле өлүп калбайм го, и так эле өлүп калган жокмун, эмнеге өлбөймүн? Аракет таттың жанын, хоть ты бурт хромать этип атсаң да, жаның керек да, сактап бир нерсе кылып каласың. Ошентип мен көп жерге мага жардам бербегиле дечүмүн, урушчумун мен. Ну, я хочу завоевать титул, хочу быть тренером. Кудайым буюрса, мен ошого жетем го деп ойлоп атам да. Окуш керек. Азыркыларды, жаштарды бүт баарын айтып кетерим: спорт менен алек болсун деп. Кайсы спорт болбосун, кайсы иш болбосун, кандай кылып жүрбөсүн, спорт менен алек болсо, түшүнөт го дейм бүт баарычы. Спорттун үстүндө жүрсөң, адам өзү өзүн кичине бош болуп, өзүң жакшы кармап калышат, ден соолугу көбөйөт. Бүт жаштарга: ден соолугуңарды чындагыла, ден соолугуңарды какпагыла, тамеки чекпегиле, арак ичпегиле, түз жүрүп, ызы чуунун үстүндө жүрбөсүн, баарына каалайт. аябай мындай сыноо болду да. Мен ушинтип азыр сиздер менен сүйлөшүп атам, элге жеткирип бер деген сыяктуу болуп калдыбы дейм.